Ошуда эмне үчүн пробка болгонун айтып берем. Тетик Хайлендер байкадыңарбы? Чыгалбай жаткан. В это же время я замечаю, что впереди трогается автомобиль темного цвета и полностью останавливаю, чтобы его пропустить, потому что он и так еле-еле едет. И если я не дам ему преимущество, то он, возможно, застрянет и больше никогда не тронется. Тут цепи надевает кто-то. Дальше мы видим, как Honda Odyssey приезжает по встречной полосе. А те, кто там уже стоит, они тоже по встречной полосе заехали. Тут он понимает, что не может тронуться, и собратья по встречной полосе помогают ему в этом, толкают автомобиль. Но через какое-то время они сами тоже поймут, что не могут тронуться, но им, к сожалению, помочь, кроме одного пассажира, никто не может. Они потом еще несколько раз застрянут. В общем, в горах карма действует моментально, просто безотказно, как автомат Калашникова. Так, ситуацию нужно всегда анализировать. Смотрите, я вижу, что движется несколько автомобилей по встречной полосе и замедляю ход, чтобы их пропустить. И максимально прижимаюсь вправо. Тут в 200 метрах я вижу какую-то непонятную ситуацию, но из-за плохой видимости не могу ее рассмотреть, поэтому тоже прижимаюсь максимально правее, чтобы дать им время разрулить ситуацию. Но автомобили, которые уже до этого ехали по встречной полосе, несмотря ни на что, они также сейчас, как вы видите, продолжают это делать. Горы их ничему не учат. Ситуация очень печальная. Смотрите, какой бы вы профессиональный водитель не были, или какой бы у вас 6/6 привод не был, не нужно показывать, как вы можете вырулить из той или иной ситуации. Дорога – это место общего пользования, и нужно относиться друг к другу с максимальным уважением, с максимальным терпением. И самое главное, нужно предвидеть свои действия и действия другого водителя на несколько шагов вперед. Если вы видите, что впереди пробка, зачем туда лезть? Все пробки на перевале Тошу и в целом по стране именно из-за того, что мы не можем отнестись друг к другу с пониманием и не проявляем должного терпения. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умбем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте, гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар, имплантация жасайбыз. Металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек Москва шаары, ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2, байланыш номеру +7 925 103 22 55. А не это ли придет опять? Придет опять. Интернеттен бут кийимге буйрутма берип алдырса ичинен чычкандын балдары чыккан. Мындай видео социалдык тармактарга жайылууда. Бирок видео качан, кайсыл жерде тартылганы азырынча белгисиз. Кошумча маалымат берилет. Туркияда автобус кырсыгынан 7 адам каза болуп, 33 адам жаракат алды. Туркиянын борборундагы Аксарай шаарында туристтерди ташыган автобус тосмону сүзүп, оодарылып кетип, анын кесепетинен 7 адам каза болуп, 33-ü жаракат алды. Бул тууралуу Туркиянын ички иштер министри Али Ерликая билдирди. Экскурсиялык автобус Балакесирден Каппадокиянын атактуу туристтик аймагы жайгашкан Невшехир провинциясына сапар тарткан. Унанын ичинде жалпысынан 41 жүргүнчү, 2 айдоочу жана 1 кит болгон. Тилекке каршы кырсыктын кесепетинен 7 жараныбыз каза болуп, 33 жараныбыз ар кандай жаракаттарды алып, алардын 2-өсү оор жаракаттарды алышкан, деди ички иштер министрлигинин башчысы Булак Серепкежи.